Амансыздарбы, ардактуу ага эжейлер, саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, саламатсыздарбы балдар. Бүгүн биз силер менен 3-класстын 4-чейрегиндеги 9 сабакты өтөбүз. Ал эми бүгүнкү сабагыбыздын темасы жыл мезгилдери. Бул сабакты өткөн жана түшүндүргөн мен мугалимиңер Даткаева Перизат Абдибахатовна. Балдар, китепти сөздүк иштөө, көнүгүү иштөө дептерлерин ачкыла, китептен 155 бетти таап ачкыла. Биринчи көнүгүү сүрөт боюнча мезгилдерди эстегиле. Давайте по картинкам вспомним времена года. Жаз, жай, күз, кыш. Экинчи көнүгүү тексти чогуу окуйлуу. Давайте вместе прочитаем текст. Те слова, которые немного трудновато будет для вас вспомнить, я буду переводить. Остальное вы уже понимаете, да? Жыл год. 4 мезгилге бөлүнөт. 1, 2, 3, 4 мезгил. Алар күз, кыш, жаз жана жай. Алар күз, кыш, жаз жана жай. Ар бир мезгил, каждое время года өзүнчө кос, само по себе красивое, по-своему красивое. Жаз келгенде, когда приходит весна, жаратылыш өзгөрөт. Природа что делает? Меняется. Жер көгөрүп, земля зеленеет, алма бактар гүлдөйт, яблони цветут. Жайында күн аябай ысыйт. Что говорят летом? Погода какая? Очень жаркая, да? Талаада иш кызыйт. На поле работа идет полным ходом. Эс алуулар да башталат. Эс алуу — это отдых, да? Тоже что делать? Начинается. Күз келгенде, күз. Жер жемиштер бышат, созревает, да? Түшүм жыйналат. Жалбырактар саргаят. Значит, күз келгенде жер жемиштер бышат. Мына, түшүм жыйналат. Собирается урожай. Жалбырактар саргаят. Мына жалбырактар, сары, кызыл, сары, ар кандай жалбырактар, балдар. Кышында күн суук болот. Кар жайт, мына кар жаап жатат. Суулар тоңот, воды замерзают. Жол тайгак болот. Дороги какие становятся? Правильно, скользкие. Балдар, 156 бет суроолорго жооп бергиле. Вот по тому тексту, который мы только что прочитали, вам необходимо ответить на следующие вопросы, да? Бир жылда канча мезгил бар? Обращаем внимание на вопросительное слово. Жазында, жаратылышта кандай өзгөрүүлөр болот? Жайында аба ырайы кандай болот? Күзүндө эмнелер бышат? Что созревает? Жана жыйналат и собирается, да? Кыш кандай? Зима какая? 4 май, дүйшөмбү, жыл мезгилдери. Силер бул жакта вы можете написать то число, которое вы проходите с учителем эту тему. То есть не обязательно писать 4 мая. Если вы это проходите раньше или позже, значит, соответственно, вы пишете то число, когда вы это проходите, да? 4 мая, дүйшөмбү, жыл мезгилдери. Экинчи көнүгүү. Напишите ответы на те вопросы, которые прозвучали выше. Суроолорго жооп жазгыла беттерге. Вот на эти вопросы, да? 3 көнүгүү. Кыргызстан жайы жылуу, кышы салкын. Вам необходимо вписать сюда окончание. Кыргызстан будет дын, дин, дун, дун. А сочетается с. Подумайте хорошенько. Жазында
дарак. Окончание множественного числа должно быть. Лар, лер, лор, лер. Дар, дер, дор, дыр. Тар, тер, тор, тыр. Если слова оканчиваются на букву К, П, Т, Ч, Ш, С, в данном случае К, то прибавляется тар, тер, тор, тыр. А сочетается с А. Значит, что мы должны прибавить? Думайте. Джайында тала. На полях. Окончание да, де, до, д. Та, те, то, т. Здесь у нас гласная, долгая гласная. Значит, да, де, до, д. Что-то из этого выберите. А согласуется с А. Иш кызы. Окуучулар эс алуу. Каяка? Куда? На отдых. Га, ге, го, г. Или ка, ке, ко, к. Тут гласная, значит прибавляем, подумайте. Га, ге, го, го, г. Га, ге, го, г. Что-нибудь из этого выберите. У согласуется с А. Подумайте. Чыгышат. Күзүндө жемиштер. Күзүндө жемиштер. Чего? Эмнелерди жемиштер? Сами ответьте. Жыйнайт десе. Кышында суу, воды, лар, лер, лор, лер. У согласуется с А. Тоңот замерзает. Үй иши балдар, силерге кайсы мезгил жагат? Жаккан мезгилдин сүрөтүн тартып сүйлөп бергиле. Нарисуйте то время года, которое вам нравится, и по картинке расскажите об этом времени года. Урматтуу ата-энелер, урматтуу агай эжелер, урматтуу биздин кичинекей балдарыбыз, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.